Менде суроо бар. Гусул жок, өлүп калса эмне болот ахиретте? Эми караңыз. Гусул алганга успет этпей өлүп калган болсо, эчтеке болбойт. Hazret Hanzala деген сахаба болгон. Hanzala. Гасилул малаика. Ухуд газатында шейит болгон. Ухуд газатта шейит болгон. Аты Hanzala. Уулду болсоңор, неберелүү болсоңор Hanzala деп коюлган. Гасилул малаика, периштелер гусул кылдырткан. Ал чыгып, машалла, шу үй бүлөсү менен чоң болгон экен да. Но уже гусул кылганга чейин эле бул жакта чоң газат башталып кетти. Жихад. Ошол жерге барып анан кийин капырлар менен согушуп шейит болуп кетти. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям көрдүм дейт. Асманда периштелер келип, Hanzalаны жуундурушты. Тамчылап атып турсулар. Hanzalаны гасилул малаика. Кийин үй бүлөсүнөн сураштырса, чындап эле ошо чогуу болгондон кийин гусул алганга не успел. Мынандай болсо ахиретте машалла бейшеле болот андай болсо. Анжол эле гусул албай эле жүрө берген өлүп калса, караңыз, ким үйүндө жүрүп гусул албай жүрө берсе периште кирбейт. Ошон үчүн иншалла гусулду кечиктирбеш керек. Гусул албай эле жүрө берип чай тамак ичип жүрө берсе макрух тахрими болуп калат. Эгерде ооруп аткан болсо, кандай бир причина бар гусул алганга, азыр суу ысык эмес, свет жок болду. Түшүнсө болот.